Соода түйүндөрүн жана кассирлерди кантип түзүү керек? Башкы бетте «Соода түйүндөрү жана кассирлер» тандаңыз. Жаңы соода түйүнүн түзүү үчүн көк плюс баскычын басып, төмөнкү маалыматтарды толтуруңуз. Картадан пунктту тандоо керек. Эгерде сизде айыл аймак болсо, төмөнкү пункттарды толтуруу керек: соода түйүнүнүн аталышы, аймагы, району жана дареги. Кошуу баскычын басыңыз. Даяр, соода түйүнү ийгиликтүү түзүлдү. Кассирлерди түзүү үчүн кассирлер бөлүмүнө өтүү керек. Андан кийин көк плюс баскычын басып, төмөнкү маалыматты толтуруңуз. Кассир иштей турган соода түйүнүн тандаңыз. Андан кийин кассирдин атын, ИНН, ошондой эле телефон номерин жазыңыз. Даяр, кассир ийгиликтүү кошулду. Анын аккаунтунун логин жана сыр сөз телефон номерине жөнөтүлөт. Кассир М-Касса тиркемесин жүктөп алып, логин жана паролду жазып, төлөмдөрдү кабыл ала баштайт.